Жаңы жылдын алдынан бизге жумуш жок эле, тигилердики ачып кетти. Эмне, алдырбыйдыңбы? Алдырдым. Кандай жашашыңыз? Ой, жүрөбүз биз деле ушул жаңы жылдын алдында кичине бир аз кыймылдап алалы дагы, барып жаңы жыл тосолу. Бүгүн эмне кылабыз эми? Билбейм эми, мына 31 келип атат. Майрам тосуш керек эле бала чака менен кошулуп. Эми экөөбүз дежурстводо экен, эми мындай кылалы, эми чогуу эле тособуз, бул жерден эле тосмой болдук да эми. Анан Просто эмне мен кылабыз? барып эртерээк кичине үйгө бирдеке алып барып келе калайын, анан мен келгенден кийин сен алып барып келе кал, анан экөөбүз 12ни чогуу эле тосо беребиз да, туурабы? Эми бүгүн билесиң, эми көпчүлүк келип калышы Эч жака мүмкүн. жара албайсың, эмне кыласың анан, бешене ушул. Майрам. Баягы эле беркилердин ордуна туруп койсок болмок экен да, бүгүн бош болмок экенбиз. Өзүң эмне болду баягы, айтпакчы, дежурствоңдо жана операция кылдыңбы, аппендицит? Аппендицитти койдум. Эй, жаман семиз чыкты жанагы, сойдум эле. Операцияда. Таман чыкты жөн эле. Төрт эле май жүрөт, э. Көп жылдан бери ГАИ болуп иштеген неме экен. Сен тиги жылкы сойгондой айтасың да. Жаман семиз чыкты. Жок, негизи көп жыл ГАИде иштесе, негизи семиз болушат. Семиз Могу экен. жаңы кирген, ГАИга кирген менен мурдагы 2 жылдан кийинки айырмасы болот экен, мен байкап калдым. Мына жаңы келген ГАИни байкасаң, көчөдө турганда арык, анан ичке болот. А машиненин жанынан катуу өтүп кетсең, шапкасы айланып кетет го мындайына. Кийин эле ошону карасаң эле, бир жылдан кийин эле шапкасы баягы курсак алдыга кеткен. Андан да кызык окуя болбоду, бака. Тигин операция кылып атпаймынбы? Акыркы күндөр ушундай унутчак бир оору пайда болду да. Көп нерсени унутуп калып атам. Операция кылып бүтүп, операциядан чыгып, анан тамеки чегейин деп эле чөнтөгүмдү чукуласам, зажигалкам жок десеңиз. Каяка коюп койдум, каяка? Жанагы операция кылып атып ичинде калып кетип, тигип коюппуз да ананы. Ушу менен, ушу менен үчүнчү жолу. Үчүнчү жолу ушуну. Эле жүрүп өткөзсүң. Наркоз таркай электе кайра жарбадымбы? Өзүм мындай кылайын деп атам, менчи операция кылганда тикпей элечи, тикпей эле, жөн эле сыдырмай салып коеюн деп атам замок. Унутуп калсаң, зырт деп сыдырып алып алып, кайра зырт тартып калат. Анда сен операция кылгандын баары белгилүү болуп калат турбайбы, э? Сыдырмасы бардын баары сен тигинин колунан Өзүңүз чыккан. Кимге алды? Баягы бир апеңиз келгенде сизге жөнөттүм мен, акчасы азыраак дегенден. Жок, ал бөйрөк, бөйрөк. А, бөйрөк бекен? Бөйрөк экен. Тут. Эми бөйрөк акчасы жок экен, германский эч эле акчасы жок экен эми. Айтты, айтты. Кыйналбасын деп эксперимент кылып аткан, мына иттин бөйрөгүн алып салып койдум, нормально иштейт экен. А иттики болобу экен? Ой, мурдагыдан да жакшы иштеп калды деп сүйүнүп, бир келип, бир сүйүнчүлөп кеткен, 2-3 күндөн кийин келип кайра настроениеси жок. Эмне болду десем, бияга кызык болупту. Эмне болду? Нормально эле чыгып атабы заараңыз? Нормально эле. Анан эмне настроениең жок десем, эми просто бутту көтөрүп заара кылып калып ошо. Мен айттым, эй, Кудай өмүр көрсө бутуңду көтөрөсүңбү, жатып аласыңбы, иши кылып ден соолук болсо болду деди сен. Кызык неме экенсиң сен. Убагында оку, оку десе жүрө берген экен мен. Айтпайбы, унутчаклар, мына бүгүн халатым жок, унутуп келе бериптим. Оку дегенди окубай калганын себебичи? Айтпаймынбы, жана жаман жери. Дары дармек жазып, рецепт жазып бергенде жаман кыйналып атам, жаза албай эле. Ой, ай, оңой эле, мен үйрөтөйүн сага. Ал экөөбүз мына мага келип калса, акыры мага жөнөтүп кой. Мен көрөм дагы, баштан каларды Б, Д, Б, Ш деп жазам дагы, чиймелеп, чиймелеп сага жөнөтүп коем. Сен кара окуган бол, деп туруп бир мүшөк дарыны жазып кой. Б, Д, Б, Шыңыз эмнеси? Баштан жазып, Б, Д, Б, Ш деген ал баягы дарыдан бере бер, шабашка деген эле сөз. Болду, сага жөнөтүп коем, сен бир мүшөк дарыны жасасың дагы, шарт 12-микрорайондун 147-аптекага жөнөтө бересиң, сразу ошол жерден эле. Республиканын больницадан ошол жака жөнөтө бер, макулбу? Эмнеге аяка? Эй, ал меники да, эмнеге дейт да. Ии. Эй, анан сагап келип берет. Сагап келип бергенден кийин коюп кой. Эртең саям дейсиң, ал кеткенден кийин ишке чыгып, жанагы бажаң бар го, таксист. Ошону чакыр дагы кайра салып бей мага артка тияка, макулбу? Жакшы идея экен, жакшы идея экен. Оборот кылып кичине мындай жаңы оборот кылып Эми туруш керек. баке мындай. Сиз алса алып келиң. Барып кичине продукт алып барып эметип келе калайын. Мен анан жерде отуруп. Эми сен меники келсе деле көрүп кое бересиң да. Эми эмне кылам анан отуруп, менден башка эч ким жок, врач болсо карайм да анан колдон келишинче. Ушунча күн жүрүп 31-декабрь күнү сменде туруп калат деген эмне деген үмүт мен. Бааны бирөө туруп кой, туруп койсо калды, анан турбай койдум эле. Ошондо туруп койсо бүгүн тынчыраак отурмак экен. Ай, ох. Эмне болуп атат мына? Эмне болду? Я. Тишим ооруп атат, тишим. А, тишиң ооруп атабы? Врачка барсам, мынаны жазып берди. Жер тепкилеп минтип атканың, анан ич ооруп атканбы деп атпаймынбы сенин тишиң. Чыдатпайт, чыдатпайт, атай. Муну бердиби? О, язва деп жүрөт го бу жерде. Язва, сотрясение дейт. Травма бар экен. Ой. Э, цистит деп дагы жүрөт го эмне жерде. Сеники жаман го бу. Ох, эй. Өлөтем, өлө, чыдап тур те. Чыдатпайт да, чыдатпайт. Болчу. Тишпи? Ох, тиш, тиш. Насвайыңыз барбы? Ошону салса, токтойт да кичине. Жок, насвай жок мен. Баткенден эмесмин, насвай жок. Мындай кылчы, мен өзүм өз тишти бирөө көрүш келем, шартка байланыштуу өзүм көрөм эми бүгүн. Эмне кылам анан, мындай кылчы. Тиш эле болду. Мен тишин көрөйүн деп атам, мен ичин көрөйүн деп атат дейсиң. Этият кылып көр. Ач оозду. А. Оо, ашказанда язваң бар экен, э. Э, мындай кылчы, дагы бирдеме подозрение жатат. Эй, Таластан болосуңбу? Ах. Ана эмне, өпкөң көрүнбөйт го, только эле жүрөк турат. Э, сенде жаман оору, опасный экен, мындай кылчы. Катуу ооруду, катуу ооруду. Мындай кылчы, мындай чалкала, чалкала жакшылап. Түздө. О, геморрой дагы нормальный экен сенде. Оозуң чоң неме экенсиң, оозуң мынтип ачканда геморроюң болсо, отурган стулуң көрүнүп калып атат. Чыдатпайт. Э, братчика, эми мындай. Мага стоматологдор бир эме таштап кеткен, пломба таштап кеткен. Үч пломба таштап кеткен. Бирөө китайский, бирөө турецкий, бирөө германский. Китайский арзаныраак, ал болбойт. Бир жаңбыр жааганда эле түшүп калат ал. Ичинен жамгыр жаабайт да. Эмне болду? Эми оозуң чоң неме экенсиң, чаба жааганда кирет да сага. Лучше германскийинен коеюн, германскийинен. Макулбу? Ошо жакшы. Германскийден коеюн. Түшпөйбү анан, түшүп калбайбы? Э, тишиң түшсө түшөт, пломба түшпөйт окшойт. Сүйлөштүкпү? Давай, давай. Ач оозду. Кое тур. Кое тур, кое тур, кое тур, кое тур, кое тур. Ач оозду. О! Нормально. Оозуңду жаппа. Оозуңду жаппа. Э. Жабышып калат мына. Агай. Катуу кармайт мына, жабышып калат. Мен айтып берем эми, түшүндүрүп туруп турчу. Эй, оозуңду жаппа. Оозуңа жапсаң, жабышып калат, анан о жаактан бери аралап, лом менен кайрып, монтировка менен мындай кылып бурап ачышка калат. Уктуңбу? Ошон үчүн оозуңду жаппай бир 45 мүнөт чыдап тур. Мен ону күтүп отурсам, кеч болуп кетет экен. Мен үйгө бир эки гриль алып барып, үйгө жээңе таштап коеюн, дасторкон даярдапсың, а? Бир эки тоок гриль алып барып таштап коеюн, анан кайра келем. Врачка ошентип айтып кой, макулбу? Бир 15-20. Выр этип барып, дыр этип келип калам. Коркпо, коркпо. Оу. Эмне болду? А? Тишпи? Ооруп атабы? Ооруп атабы да, мына ооруп атыптыр. Э, берки каяка кетти, берки врач? Берки врач каяка кетти? Берки врач, бу жердеги дарылаган врач каяка кетти? Кеттиби? Каяка кетти? Каяка кетти? Экөө. А, экөө учуп кеттиби? И? Экөө. И. А. Сенден акча алып? Экөө сенден акча алып, сүйүнгөн бойдон, учкан бойдон кетишти, э? И түшүнбөй калдым. Эй, бала, мындай дедиңби? Жана врач Рахман экөө бир жака кетти, учкан бойдон сүйүнүп, көпөлөк кыздарга кетти, сенден акча алып алып. Эй, бала, эмне деп эле десе, айтчы, эй, түшүндүрүп айтчы, тишиң түшүп калса дагы. Кандай түшүнбөгөн эмесиң? Мени врач оозуңду жаппаган, жабышка. Я вообще түшүнбөй. Вообще түшүнбөй.